Президент Садыр Жапаров Аксы окуясында курман болгондорду эскерди. Талас драма театры 10 миллион сомдук жабдууну 25 миллионго сатып алган. Казакстанда карантиндик чектөөлөр күчөтүлдү. 2021 Кыргыз өлкөсүндөгү жакырчылыктын деңгээли 35%га чейин жетиши мүмкүн. 2021 кыргызстандыктар кайсы мааракелерди белгилейт? Президент Садыр Жапаров бүгүн 17 мартта 2002 жылдагы Аксы окуясында курман болгондорду эскерди. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирген. Садыр Жапаров Бишкек шаарынын Борбордук ала тоо аянтындагы Аксы окуясында жана Апрель окуясында элдин эркиндиги үчүн курман болгондордун элесине арналган монументке гүл койду. Талас облустук музыкалык драма театрына музыкалык шаймандар өтө жогорку баада сатылып алынган. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирди. Бул факты боюнча кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен иш козголду. Казакстандын Алматы шаарында 20 марттан тарта карантиндик чектөөлөр күчөтүлөт. Мындай токтомго Алматы шаарындагы башкы санитардык дарыгер Жандарбек Бекшин кол койду. Буга чейин коронавирус жуктурган жарандардын саны өсүп жатканына байланыштуу чектөөлөр боло турганы айтылган. 2021 Кыргыз өлкөсүндөгү жакырчылыктын деңгээли 35%га чейин жетиши мүмкүн. Бул тууралуу журналисттерге Кыргыз өлкөсүндөгү Дүйнөлүк банктын кеңсесинин башчысы Навид Хасан Накви билдирди. Өкмөт быйыл белгилене турган мааракелердин тизмесин жарыялады. Премьер-министр Улукбек Марипов 2021 жылы мамлекеттик деңгээлде белгиленүүчү улуттук деңгээлдеги жана юбилейлик иш-чаралардын тизмесин бекитти. Ошондой эле кошумча улуттук деңгээлдеги иш-чаралардын гана каржы булактары айтылды.